албетте, үйдө студент карындашым бар, иним бар. Алар дайыма көзөмөлдө. Анан интернет ашыкча мындай колдонушпайт алар. Керектүү маалымат болсо алат, анан бизак мен айылдан келдим менен көптүрө пайдаланышпайт. Ооба, билебиз, контролдойбуз. Көп соцсеттерге киргизбейм, уруксат бербейм. Ошо өзүм контролдоп карап турам, болгон WhatsApp колдонот. И жанагындай эмени айтып атасыңарбы? Эмнеле? Голубой кит эме. Андайын байкаган жокмун, вроде все нормально эле. Мен балам азыр студент да, өзүнө керектүү программаларын гана карайт, студенттерге керектүү. Ошол убакта деле карап турабыз, эми жанагы азыр чыгып атпайбы, ошолорго кирген жоксуңбу, контроль кылып турабыз ата энеси. Азыр жана бир оюндар чыгып атыптыр го, өлүмгө чейин алып барып аткан, андайларга барбагыла деп айтабыз. Ошо одноклассниктерге кирет, сабактарынан керектүү нерселерин карап келем деп кетет, кайра келет ошол. Балаңыз интернетте эмнени көрөрүн билесизби? Жок. Демек көзөмөлдөбөйсүзбү такыр? Көзөмөлдөйм, бирок мындай точно баарын билбейм. Интернет көрө элек. А кичинекейин көрчү, анан азыр азыр биякта эмес ал, башка жакта иштеп атат. Интернетке мен киргизбейм да буларды. Интернетке кызыктырбайм буларды. Только сабак бул. Сабак окутам. Ну, наверное, процентов, наверное, на 50 все-таки, на 50% они свободны. Насколько возможно, тем более, что когда я работаю. А так, ну, сидят они, ну, такого понятия, чтобы они играми занимались. Обычно они не играми занимаются, ну, занимаются разговорами, чатами, там, переговорами по WhatsApp. Такого понятия. Но чтобы игрушку играть, такого у них не замечал я. Мен 12 жаштан Синикит деген профилин. Инстаграм социалдык сетинен келген. Вступи игру деп жазып турган. Анан мен кайсы оюнга деп жазгам, анан мен ата-энем деген насильно удалитет болгон инстаграмды. Как бы алма жазгандан кийин мен новостидан ушунун баарын угуп калып, анан коркуп калгам.